Жаш балдар келип тартып кетип атышат. Канча сааттан бери турасыз бул жакта? Саат 12де келгем. Ошондон бери биздин борборубуздун желеги илингенге чейин турайын деген ниетим бар, буюрса. Ошо бул иш менен ар бир кыргыздын, жаңы муундун жүрөгүндөгү патриоттулук, мекенчилдик сезимин кичинекей болсо да, 1%ке болсо дагы кичине ойготом деген ниетим бар, буюрса. Эч качан биздин кыргыз элимдин, кыргыз жерибиздин, биздин туубуз эч качан түшпөсүн. Түшсө дагы, биздин кыраан кыргыздын жигиттери көп. Ошолор ар дайым күч кубат берип, Кудай Таала ошолор ар дайым кыргыздын намысын сактап жүрө берсин. Ошо, аты жөнүм Азамат Жаналиев, Улуу Кыргыз Изи долбоорунун жетекчиси. Кыскача айта кеткенде, өзүм велосипед менен кыргыз жерин 62 күндө кыдырып чыккам. Казакстанды, Азербайжанды, Грузияны. Андан тышкары мык менен, жип менен сүрөт тартам. Акыркы жолу барып келгеним бул Реджеп Тайип Эрдогандын сүрөтүн берип келдим. Ага чейинкилери Монголиянын президентине, Путинге, Рамзан Кадыровго, арабтын шейхтерине. Анан азыркы тапта биздин жаңы президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун сүрөтүн бүттүм. Кудайым буюрса, жакын арада тапшырабыз. Ошо.